Саламатсыздарбы? Бүгүнкү темабыз адам укуктарын саламаттык сактоого болгон укукту өтүдөбүз. Бүгүн сиздер менен мен Орозбекова Жибек. Саламаттык сактоого укук дегенди кандай түшүнсөк болот? Саламаттык сактоого укук бул адамдын укугу катар бул саламаттык сактоо кызматтарын жеткиликтүү болуу, саламаттык сактоо кызматтарын каржылык, географиялык жетүү жана башка мүмкүнчүлүктөрүнө ээ болуу жана саламаттык сактоо кызматтарынын сапаттуулугу менен колдонуу, саламаттык сактоо кызматтарынын жеткиликтүү болуу жана адамдардын ошол мүмкүнчүлүктөргө болгон теңдик боюнча бүгүн талкуулоодобуз. Саламаттык сактоо кызматтарынын каржылык, географиялык жетүү мүмкүнчүлүктөрү эмне? Ар бир адам кайсыл өлкө болбосун саламаттык сактоо географиялык эмдөө гана алыс болсо дагы саламаттык сактоо мамлекет тарабынан кепилдик берүүгө зарыл жана ошол эле учурда ар бир адамдын ар бир жарандын саламаттык сактоого мүмкүнчүлүгү болушу зарыл. Андан кийин каржылык тууралуу ар бир адам кайсы мамлекет болбосун Кыргыз Республиканы деле алганда каржылык маселесинде ар бир адамдын ар бир үй бүлөнүн эң минимум стандарттары бар. Ошол минимум стандарттарына адам ачарчылыктан алыс болуу жана ошол эле убакта жашоо шартына туура келген каржылыктарга ээ болуу зарыл. Демек саламаттык сактоо укугуна дагы бул каржылык жана географиялык жетүү мүмкүнчүлүктөрүнө ар бир адам ээ болушу зарыл. Коомдук сапаттык сактоо 13-чү кылымдардан бери башталып келген. 13-чү, 14-чү кылымдар болуп 21-чү кылымга чейин өтүп келген. Бул учурда эң өнүккөн өлкөлөрдөн болуп европалык өлкөлөр ортого чыгат жана америкалык өлкөлөр жана азиядагы болгон өнүккөн өлкөлөр ортого чыгып келет. Коомдук саламаттык сактоо 19-чу кылымда өнөр жай төңкөрүштөн улам калыптанган эле. Өнөр жай төңкөрүштөр болуп Европада болгонун билебиз, Францияда, Англияда болуп өткөн. Негизи бул европалык мамлекеттер ар бир адам укуктарынын басым жасап бекитилген өлкөлөр болуп эсептелинет. Өнөр жай өнүккөн коом болуп оорулуу, зыяндуу иштөө жана жашоо шарттарынан олуттуу көйгөйлөрүн жаратып, коомдук саламаттык сактоо боюнча чараларды талап кылган. Бул эмне дегенди билдирет? Бул болсо мамлекеттин экономикалык тарабы канчалык өнүккөн болсо, өнөр жай канчалык өнүккөн болсо, ошондой эле саламаттык сактоого болгон адамдын укугу табигый укугу десек болот, ошол дагы жакшы деңгээлде өнүгө алат. Мамлекеттин стратегиясы боюнча ар бир мамлекет өзүнө бир система коюп, саламаттык сактоону башка адам укуктары менен биргеликте эле алып кетүүсү зарыл жана мамлекет буга кепилдик бериш керек. Мамлекет улуттук деңгээлде жана эл аралык деңгээлде көптөгөн конвенцияларга ратификация кылып, бул деген өзүнүн убадасын берип эл аралык деңгээлде жана мамлекеттик деңгээлде дагы ал болгон ратификациядагы болгон конвенциядагы болгон беренелерди толугу менен аткарылышы зарыл. Басым аракеттери жана коом эмгектери менен эң биринчилерден болуп коомдук сапаттык саламаттык сактоо деген термин ортого чыккан. Бул термин оорчун жашоодо болгон адамдардын, жарандардын оор абалда болуп турганынан байланыштуу коом аркылуу Европада биринчи болуп ошол көптөгөн аракеттер менен жана көптөгөн кыймыл аракеттер менен ушундай бир коомдук саламаттык сактоо аталган
бир компания жүргөн. Ал жакта эң биринчилерден болуп ишчилердин ишчилерине ишчилер тууралуу кандай саламаттык сактоо, ден соолугуна мамлекет тарабынан кандай кам көрүү болуш керек деген нерселер айтылган эле. 1945 жылы эл аралык деңгээлде Бириккен Улуттар Уюму уюмдарынын конференциясында эң алдыңкы жолу, эң биринчи жолу ден соолук тууралуу сүйлөнүү эл аралык деңгээлде башталган эле. Ден соолук бул адам укугу деген түшүнүктү демилге катары алып чыгарылган. Бул жакта билебиз, Бириккен Улуттар Уюму 2-чи дүйнөлүк согуштан соң пайда болгон. Эң негизги максаты Бириккен Улуттар Уюмунун бул ар бир мамлекетти бири-бири менен жакшы мамиле түзүү жана мамлекеттер арасы кандайдыр бир чогуу чараларды көрүү деген максатты алып келген эле. Бул жакта эң биринчи жолу ден соолук тууралуу сүйлөнүн себеби бул адамдардын ар бир мамлекеттеги адамдардын жарандарын саламаттык сактоо абалын жакшыртуу жана мамлекеттер ошол жакшыртууга чоңдогон салымдарды салыш керек деген бир максат менен ушунда конференция өткөрүлгөн эле. Ден соолук бул тынчтыктын бир бөлүгү аттуу өзгөчө меморандум жарыялашып, кошумча маалымат катары Бириккен Улуттар Уюмунун жаргылыгында ден соолук тууралуу 55-чи беренесинде орун алган. Бул жакта ушундай бир меморандум түзүшүп, ден соолук бул тынчтыктын бир бөлүгү деп меморандум түзүшүп, мамлекеттер ошол меморандумду кол коюшкан эле жана ар бир мамлекет ошол 1945 жылы кол коюшкан эле. Биз айтып кеткенде эле Бириккен Улуттар Уюмунун эң негизги себеби бул тынчтык, бул мамлекеттер арасы эл аралык деңгээлде тынччылыкты жаюу максатында болот. Ден соолукту болсо бул девизге басым жасап, ден соолук бул тынчтыктын бир бөлүгү деп 55-чи берене ушул жакта кошумча болуп орун алган эле. Андан соң Бириккен Улуттар Уюму эмнени дагы басым жасаган эле? Бул жакта аялзатынын ден соолугу тууралуу басым жасаган эле. Биз билгендей эле 2-чи дүйнөлүк согуштан соң көптөгөн бардык адамдардын ден соолук абалы өтө оорчундуу болгон, өзгөргөн, бардык мамлекеттерде бул чоң көйгөй боюнча турган эле. Бириккен Улуттар Уюмунун негизги уставы же болбосо негизги келишими боюнча ошо ден соолук эң негизги приоритеттерге коюлган жана бул тууралуу бүт мамлекеттер биригип иштөөгө убада берилген эле. Бириккен Улуттар Уюмуна кошумча маалыматты киргизгенден соң эл аралык аренада жаңы организация ортого чыгат. Бул организациянын аты Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму. Бул 1946 жылы негизделет. Бириккен Улуттар Уюму 1945 жылдан соң, бир жылдан кийин гана Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму ортого чыгып келет. Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму бул эмне? Азыркы учурда 21-чи кылымда Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму согуш болуп аткан мамлекеттерде дагы, согуш болбой аткан мамлекеттерде дагы саламаттык сактоо өнөр жайы, экономикасы өнүккөн өлкөлөрдө дагы жана ошол эле учурда өнүкпөгөн өлкөлөрдө дагы өзүнүн функциясын аткарып келет. Өзүнүн функцияларына кандай функциялар кирет? Өзүнүн функциялары деп бул балдардын ден соолугун жакшыртуу, бул аялдардын ден соолугун жакшыртуу, бул карыялардын ден соолугун жакшыртуу,
деген комплекстүү иштөө стратегиялары ортого чыгып келет. Ошондуктан аялдар тууралуу конвенциясында, балдар тууралуу конвенциясында ден соолукка жана саламаттык сактоо боюнча беренелер айтылып келишет. Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму негизги мазмуну боюнча ар бир адамдын төмөнкүдөй укуктары бар. Биринчи болуп эне жана бала багуу үчүн мүмкүнчүлүк алуу, буга үй бүлө пландашуу да кирет. Үй бүлө пландашуу бул дагы жеке адамдын саламаттык сактоо жана ден соолукка ээ болгон укугу болуп эсептелинет. Үй бүлө пландоо маселесин эл аралык деңгээлде ортого койгон себеби көптөгөн мамлекеттер, Африка мамлекеттери, үчүнчү өлкөлөр мамлекеттеринде үй бүлө пландоо укугу дагы бузулууда. Анткени жаш кыздарды эртелей эле күйөөгө берүү дагы бул көйгөйлүү маселе болуп тургандыктан ошон үчүн үй бүлө пландашуу маселесин ден соолук жана саламаттык сактоо укугуна киргизген эле. Экинчи болуп оор жугуштуу ооруларга каршы эмдөө көрүү. Биз билгендей эле азыр көптөгөн оор жана жугуштуу оорулар бардык өлкөлөрдө бар, бирок ошого ар бир мамлекет, ар бир өлкө туура бир стратегия коюп күрөшүүсү өтө оор абалда болууда. Ошондуктан эл аралык мамлекеттерде бири бири менен меморандумдар аркылуу дарыгерлер менен алмашуу жана жаңы рецепттерди табуу бул ортого келген эле. Үчүнчү болуп жалпы оорулардын жана жаракат тийген оорулардан тийиштүү дарылоо бул дагы мамлекеттердин арасындагы болгон шарт деп эсептелинет эле. Башкалардан болуп керектүү дары дармектер деп эсептесек болот. Дарылар болсо ар бир мамлекетте биз айтып кеткендей эле минимум стандарттарга ээ болуш керек. Минимум стандарттар деп адам өзүн өзү жана үй бүлөсүн кандай эң негизги керектүүлөр менен камсыздаш керек жана эң негизги керектүү камсыздоого дагы бул дары дармектер кирешет. Коопсуз суу жана санитария негиздер менен жетиштүү камсыз алуу. Коопсуз суу жана санитария болсо ден соолуктун саламаттык сактоо укуктарынын эң негизги шарттар болуп эсептелинет. Өзүңөр ойлонуп көрсөңүздөр, санитария жок болгосо, албетте адамдын саламаттык сактоо укугу дагы төмөндөйт. Башка болуп олуттуу экологиялык саламаттык коркунучтардан алыс болуу же башкача айтканда экологиядагы болгон адам укуктар бузуу бул дагы ар бир адамдын саламаттык сактоонун коркунучтарына алып келиши мүмкүн. Андыктан ушул бардык критерийлер биздин адамдын саламаттык сактоо укугубузду төмөндөшү мүмкүн же болбосо ошол эле убакта жакшылатышы мүмкүн экен. Эл аралык деңгээлде жана улуттук деңгээлде саламаттык сактоо укугуна кам көрүлөт. Биз айтып кеткендей эле национальный мамлекеттик деңгээлде, экинчи болсо эл аралык деңгээлде. Эл аралык деңгээлде болуп адам укуктарынын жалпы декларациясында басым жасалып кеткен, ал 25-чи беренеде айтылган. Башка болуп экономикалык, коомдук жана маданий укуктар жөнүндө эл аралык конвенцияда ал жакта дагы адамдын ден соолугу тууралуу айтылган. Саламаттык сактоого кандай мүмкүнчүлүктөр бар катары айтылган. Бул 12-чи беренеде айтылган. Ошол эле
Биз айтып кеткендей, аялдардын, аял затынын ден соолугуна караштуу караштуудагы конвенциясында аялдарга карата басмырлоону жана жок кылуу боюнча эл аралык конвенцияда ал жакта дагы 12-нчи берене менен айтып келген. Аялдарга карата басмырлоону жок кылуу боюнча эл аралык конвенцияда өзгөчөлөнүп, мындай деталдар жазылып келинген. Төрөт убактынга чейинки жана төрөт убактына кийин, төрөттөн кийинки боло турган камкөр бул мамлекеттин камкөр кылууга кепилдик берилиши керектигин айтылган. Демек, аял заты төрөт убактында жана төрөт убактынан кийин көптөгөн абдан бир туура камкөр көрүнүшү керек экен. Кыргыз Республикасында боюнча саламаттык сактоо тууралуу мыйзамдар бар. Ал мыйзамдардын башкача болуп келген мыйзамдары бул Кыргыз Республикасынын кыргыз саламаттык сактоо уюмдарын боюнча мыйзамы. Бул Кыргыз Республикасынын жарандарынын ден соолугун коргоо жөнүндө мыйзамы. Абдан кызыктуу болгон бир мыйзам жарандардын коомдук коргоо Чернобылда кырсыкка кабылгандар тууралуу дагы мыйзамдар бар. Жана кургак учуктан калкты коргоо боюнча мыйзамдар бар. Бул мыйзамдар Кыргыз Республикасында эң көп колдонулган мыйзамдар болуп эсептелинет. Жана мыйзам мамлекет буга кам көрүш керек, кепилдик гарант болуш керек. Ошол эле учурда Кыргыз Республикасы эл аралык деңгээлдеги биз айтып кеткен конвенциялар, пакттарга кол коюлган болсо, ошол конвенцияны беренелерди убада кылып толугу менен жакшы аткарыш керек.